Супер Инфо гезитинин жаңы санында. Самара Каримова, 6 эжем бар болсо да, апам мени менен акылдашат. Ырчынын 15 жылдан бери төшөктө жаткан күйөөсү, жубайым мен үчүн кыз барактоонан кеткенин эстеген сайын каңырыгым түтөп кетет. Мен ушуларга жакшы жакта болуп адым окшойт да. Буларды катуу кыйнап койдум окшойт. Евро 2016. Атактуулар кайсы команда чемпион болот деп ставка коюп жатышат. Куралбек Чокоев, келечегим мен үчүн караңгы токой болчу. Ачык күн, чалкып жаткан көл, кумдуу жек, курсактагы майды кетирүүгө шашылыңыз. Нарындагы жеркөчкү айылынын эли, таза суунун жоктугунан бор жана тери ооруларынан азап тартып жатабыз дейт. Бишкекте кыздарга окшоп кийинип алып, сойку болуп иштеп жүргөн 3 жигит кармалды. Быйыл кандай купальник модада? Нон-стоп дуэтинин ырчысы Чолпондун эгиз сиңдилери Мадина менен Медина. Атайын-эбиз чыгармачылыктан алыс, бирок үчөөбүз тең искусствону тандадык дешет. Сапар Исаков, көчмөндөр оюндарына карата курулуп жаткан ипподром КМШ-нын алкагында эң мыктысы болот. Өрүктүн кош бойлуу аялдарга жана каны аздарга пайдасы көп. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.